Kırmatlı mekendeşlerim, buna bugün 9 may Жеңіс күні әрбір қырғызстандық үшін ұйық күн. Біздің жарқын келешек үшін өз өмірлерін арнаған аталарымыздың, чоң аталарымыздың елесіне тәзім етеміз. Бүгінгі біздің жүрішіміз алардың өлбес өспес erdігін арналады. Алардың erdігі ешқашан ұмытылмайды. Кейінгі буындарында жүрегінде бұл сақталады. Дүниеде тыныштық, елімізде ынтымақ, аманшылық болсын. Дорогие кыргызстанцы, уважаемые соотечественники, сегодня великий день, День Победы. Я поздравляю вас с этим праздником. Мы сегодня живем под мирным небом. Этим мы обязаны нашим отцам и дедам, которые ценой своей жизни нам принесли эту мирную жизнь. Сегодняшнее наше шествие – это дань уважения, вечной памяти нашим отцам и дедам. Наш священный долг – это всегда помнить и чтить об их подвиге. Еще раз поздравляю всех с этим великим праздником. Пусть всегда на земле будет мир и в родном Кыргызстане тоже. С праздником! Kımbatlı Uluata Mekendik soğuştun, Jana Uruktun ardagерлери, жолдош жоокерлер, сержанттар, прапорщиктер, офицерлер жана генералдар, урматтуу мекендештерим, сиздерди Uluata Mekendik согушта жеңиш күнү менен чын дилимден куттуктайм. Бүгүн совет жоокеринин рухунун бекемдигин, чыныгы патриоттулукту жана элдердин бириндигин даңазалаган улуу майрам. 9 май элдин сыймыгы жана көз жаш менен келген кубаныч. Өткөн согуштун аламаты тарыхтын энчисине өтүп, ошол жылдарда калды. Ал эми аталарыбыздын чыныгы эрдиги, нукура каармандыгы биздин жүрөгүбүздө жашап, келет жана сезимибизде толук сакталат. Аталардын эрдиги менен сыймыктануу, алардын элесине тәзим этип, урмат көрсөтүү, муундан муунга өтөт, урпактарга жетет. Жеңиш күнүн белгилөө менен биз чындык менен акыйкаттык дайыма
қиянаттықтан күшті боларын даңазалайбыз. Жеңіс күні 21 қылымда соғышты еңсегендерге, бір ұлттың же расаның басқалардан өйде болышын көздегендерге ескерті болып саналады. Дорогие кыргызстанцы, поздравляю вас с праздником стойкости духа, патриотизма, единства народа, Днем Победы в Великой Отечественной войне. 9 мая – День общей гордости, День радости со слезами на глазах. Особое значение этот день имеет для братских народов Советского Союза, которые все как один, плечом к плечу, встали на защиту своего Отечества. Человеческие жертвы, неизмеримые лишения и страдания, массовый героизм и доблесть воинов увенчались успехом. Победу приближал неустанный труд в тылу, единство и стойкость всего народа Советского Союза. Наши отцы и деды ценой собственной жизни подарили нам возможность жить свободным и независимым. Наш народ одержал полную и блистательную победу над самым сильным, беспощадным врагом. Весь ужас той войны остался в прошлом. Но память о безмерном подвиге наших отцов и дедов осталась и сохранится в наших сердцах навечно. Посмотрите, сколько молодых людей сегодня в составе бессмертного полка проходят по улицам наших городов с портретами своих дедов, судьбы которых сломала война, но не сломала их волю. Значит, память о погибших жива и продолжает жить среди нас. Пример отцов и дедов обязывает нас к новым свершениям, достижению новых высот во благо Отчизны. Уважаемые соотечественники, вклад Кыргызстана, внесенный во имя победы, поистине значителен. Наша республика снабжала фронт боеприпасами, продовольствием и вещевым имуществом, на оборонную промышленность важнейшим стратегическим сырьем. Фрунзенское пехотное училище готовило офицерские кадры для Красной армии. Работники медицинских учреждений выхаживали бойцов, прибывших в республику на реабилитацию после ранений. Простые граждане поддерживали действующую армию скромными, но наполненными любовью и верой фронтовыми посылками. Труженики тыла показали беспримерный трудовой подвиг, работая на пределе человеческих возможностей. Лозунг «Все для фронта, все для победы» стал лозунгом единения народа и великих трудовых свершений. На фронтах в едином ряду защитников Родины героически сражались более 365 тысяч наших земляков. Они покрыли себя неувидаемой славой. Их имена золотыми буквами вписаны в летопись священной Отечественной войны. За стойкость, мужество, героизм, отвагу, проявленные в боях против фашистского ига, более 150 тысяч бойцов и командиров были награждены орденами и медалями. 22 кыргызстанца стали полными кавалерами ордена славы. 73 кыргызстанцам было присвоено высокое звание Героя Советского Союза. Дорогие кыргызстанцы, сегодня, празднуя День Победы в Великой Отечественной войне, мы вспоминаем о подвиге более 130 тысяч лучших сыновей и дочерей Кыргызстана, погибших на полях сражений. Мы склоняем свои головы перед их бессмертной памятью. Мы чтим память тех, кто отдал свою жизнь во имя светлого будущего на земле. Тех, кого так не дождались дома овдовевшие жены, осиротевшие дети и престарелые родители. Вечная слава беззаветно любившим свою родину и отдавшим за нее жизнь. В память о жертвах самой страшной войны за всю историю человечества объявляется минута молчания.
Hurmatlı mekendeslerim, soğuş meydanında bizim atalar, jana çoğ atalar ıyık maksat üçün bizdin açık asmanın aldında tınçlıkta, ынтымақта жашоо үшін kurman boluşkan. Alardın erdiginin артында bir neçe muğundar jarık dünyaya gelişip tınçlıkta yaşap жатышат. Улуу Кырактагы көптөгөн ардагерлер дәле биздин катарда. Көкүрөгү орден жана медалга толгон ардагерлер бизге ушул жашоону тартуу кылуу үчүн канын жанын аябай өлүмгө тике карашкан. Согуш тозогун баштан өткөргөн баатыр жоокердин мисалында жаш муунду эр жүрөктүүлүккө жана мекенчиликке тарбиялайбыз. Ардагерлер жарандардын ынтымагын, коомдун биримдигин көздүн карагендей сактоону бизге эстетип турган жандуу эстелик. Алардын катары суйлуу баратканына жүрөк өрүт, сезим зыркырайт. Биздин милдет аларга ар дайым сый-урмат көрсөтүү жана жалпыбыз менен көңүл буруп камкордук көрүү. Урматтуу мекендештерим, намысты, абийирди, мекенге болгон сүйүүнү бекем туткан аталарыбыздын жолун биздин улуу мурасыбыз, муундан муунга сыймыктануу менен айткылчу тарыхыбыз. Улуу Манастан бери келаткан даңазалуу жолдун уландысы, аталардын даңктуу жолун улантуу, жан аябай мекенди коргоо биздин милдетибиз. Бүгүнкү жеңиш күнү ар бир адамга, жалпы адамзатка дагы бир жолу согуштун кыяматын эскертип, дүйнөдө тынчтыкта өткөн дөөлөт жок экенин далилдеп турат. Жер шарында согуш болбой, тынчтык орношуна салым кошолу. Дүйнөлүк коомчулук менен бирге эл аралык террорго, улуттук жана диний экстремизмге каршы туралы. Биз коомдун ынтымагын бекемдөөгө жана мамлекеттүүлүктү сактоого милдеттүүбүз. Биримдигибизди, тынчтыкты көзүбүздөн карегиндей сактайлы. Бул урпактардын алдындагы биздин зор жоопкерчилигибиз. Бул улуу ата мекендик согуштун баатырлары, аталарыбыздын элесин алдындагы биздин милдетибиз. Кымбаттуу согуштун жана оруктун ардагерлери, тынчтыкта жашап жана өнүгүп жаткан Кыргызстан үчүн жашаган зор эмгегиңерди ыраазылык менен эстейбиз. Эрдиңиздер урпактардын эсинде түбөлүк сакталат. Эч ким эч качан унутулбайт. Сиздерди дагы бир рет улуу жеңиш майрамы менен куттуктайм. Ден соолукта, бакубат жашоодо бар болуңуздар. Дайыма элибизде аманчылык, жерибизде тынчтык болсун. Сүйүктүү мекенибиз Кыргызстанды Кудайым өзү колдосун. Рахмат. Великий